Так, туугандар, дагы бир жолу амансыздарбы? Баарыңыздарга Ош унаа базарынан салам айтамын. 10 август 2025 жыл, Ош унаа базарында. Ушу темадан байкаганыңыздардай эле, бул чыгарылышта мына ушундай «Матиз деген эжем бар» деген ырды билесиздер да. Буюрса, бул чыгарылыш жалаң мына ушул мынандай келаткан Матиздер болот. Баалары кандай, Матиз бирлер дагы буюрса чыгып калса тартабыз. Буюрса, бул чыгарылыш кызыктуу болот деген ойдобуз. Матиздер дүйнөсүнө кош келдик. Сөзсүз түрдө чыгарылышыбызды аягына чейин көрүңүздөр. Мына ушундай бекер болгон, сиздерден колдоо болгон лайкты басып коюңуздар. Анда эмесе мен ишимди баштадым. Бир жерге жылуу, жумшак болуп турасыздар, тамаша кыласыздар. Ким баса элек, бармакчаны басып коюңуздар. Биринчи эле мына ушул Матизден баштайынчы, кызыл түстө. Таксыр, баасы канча мунун? 280. 280. Жылычы? 7. 7. Бул Кореябы же Өзбекстанбы? Прибалтика. А? Прибалтика. Жок, каяктын өндүрүшү, Кореябы же Өзбекпи? Корея. Корея, а? Мен тартпайм. Болду. Баасын айтып коюң да бир жолу. 280. 280 000 сом. 280 000 сом. Сайтка чыгабы, балдар? Ооба, Ютубка чыгат а. Көрчү буякта. Сиздикиби? Но. Так, Өзбекстан экен, а? Ооба. Канча эже жылы бунун? Россия учету. А, учет Россия, коробка механика. Так. Электропакет. Электропакет дейт. Гидравлика бар. Гидравлика бар. 2007. Жылы 2007 дейт, туугандар. Мынакей, эгерде унаанын байланыш номери кызык болсо, байланышып көрүңүздөр. Баасы 120бы? Ооба. Жакыны канча мындай реальный Жакыны клиенттерге? Томолок 100гө берем. Тоголок 100гө бересиз. Мингенге кете берет. Мингенге кете берет. Мотор, ходовойлор? Таза. Жакшы, а? Ооба. Жакшы, туугандар, эгерде кимге кызык болсо, темир номерде номерлерин калтырдык, байланышып көрсөңүздөр болот. Өзүңүз айдайсызбы? Өзүм айдайм. Болду, байланышыңыздар, туугандар, кызык болсо. Так, анан могул жерде Корея экен, а? Корея автомат. Кореец. Чыгарылган жылы 2005, 08. Бул буюрса унаанын чыгарылган жылын мына айттым. Байланыш номери кызык болсо, ээси менен реальный клиент болгондор болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. Унаа жүрүп турат азыр. Мына ушундай ички салон, коричневый салон да. Кореец. Жакшы, ичи таза. Биякта сизденби? Так, ака, болуш канча баасы? 275тен берем. Экөөнү тең 275тен бересиз. Муну дагы 275тен берем дейт. Бул да кореецпи? Так, мынакей дөңгөлөктөрүн да көрүп коюңуздар. Бул дагы кореец экен. Бул дагы коробка автомат. Урматтуулар, кандайдыр бир ката кемчиликтер болсо, айтпаган жерлерим болсо, туура түшүнөсүздөр. Негизи мыналар жакшы экен, Матиздерчи. Тандоо өзүңүздөрдө, анысы бунусу. Буюрса, соодасын берсин дейбиз. Болду, соодаңыздарды берсин. Так, айландырып тартып чыгайын. Мына ушул Матизден айтып, 06 учетто. Мынакей, жылы 2007 дейт. Таксыр, баасы канча? 270. Көрсөтүп коеюнчу жакшылап. А, 270, 270. Дөңгөлөктөрү, машинанын жасачу жери барбы, карачу жери, электропакет? Жок, коробка баары механика. Жакшы. Баары жакшы, а? Каякта жүргөн машина? Ошто эле Ошто жүргөн эле, а? окшойт, мен деле жакында эле алгам. Жасатчу жери жок? Жок, жасатчу жери жок. Отуруп минип кетет. Болду. Так, дөңгөлөктөр. Мына, кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Так, бул жака жыла беребиз. Мынакей, Матиз, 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 Матиз деп Матиздерди көрө бересиздер, тандап аласыздар. Баксы, канча Матиз? 230. 230 дейт го. Жалал Абадский учетто. Мына, чыгарылган жылы 2010 дейт. Мынакей, эгерде кызык болсо, пауза кылып туруп байланыш номерлерин көрсөңүздөр болот. Коробка механика, электропакет алды. Боло турганы канча, реальный баа клиенттерге? 210. Канча? 210 000. 210 000. Мотор, коробка жакшы, а? Сырт жагын бир сыйра жакшы обзор кылып көрүштү. Мына, кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. Таксырлар, ассаламу алейкум, жакшысыздарбы? Машинаны канчага сатып беребиз? Бир тартып койбойлубу? Тартып чеп. Канча боло турган баасы, реальный баасы? Коробка автомат экен, а? 25 болуш, 225. 225. Так, электропакет, мотор, коробка, баардыгы жакшыбы? Жооп, жооп. Ачык коелу. Жооп дейт баардыгын, туугандар. Так, жыл 2005, туугандар, мынакей. Эгерде кызык боло турган болсо, мен номерлерин калтырдым, байланышасыздар. Мынакей, үстүндө турат номерлеричи: 79 менен 00 19 94. А болду, документ өзүнүн атынан экен, өткөрүп бересиз. А ала тургандар болсо, мына дагы бир сиздерге сунуш. Анан, туугандар, азыр барып Матиз навесасына дагы өтөбүз, таза Матиздерди сураганда. Так, кагаз номерди. Ниссан эмне деген эле бул? Nissan Micra. Микра. Ютубтан аалам кабар деп, таксыр. Ниссан Микра дейт. Micra, Micra. Микра, а? Ооба, буну каяктан минип келдиңиз? О, Россиядан да. Учеттен чыккан. Учеттон чыккан. Учеттен чыккан. Агамадан беймалал өткөзүп ала берет. Боло турган баасы канча? Эми эгеси менен жардашат, ала турганда. Болду, Түшүрүп болду, беребиз. болду, 200 болду. камы бар. 200 кам бар. Аха. Мотор, коробкалары жакшыбы? Зор, хаммасы зор. Болду, Бар, болду. объем 1. Ооба, объем 1. Так, чыгарылган жылы 2000 дейт. Байланыш номерлерин сиздерге калтырайлы, эгерде мына кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. Так, соодасын берсин дейбиз, эми алдыга карай жылайлы. Ак Матизди канчага сатып беребиз, ака? Баасы канча? 120 болсо берип берет. 120га берип берем дейт. Мына, 2003 дейт жылы, туугандар. Номерлери кызык болсо, айтып коеюн: 0771 менен 10 03 77. Колпактары дагы аппак го. Коробка механика, простой комплектация. Мотор, коробка жакшы, а? Отлично. Жакшы дейт, мотор, коробка жакшы. Эми сырт жагында бир аз иштер бар экен. Мына, кызык болсо, байланышыңыздар. Айсал, жашылбы? Жашыл, Өзбекстан. Так, боло турган баасын айтың, канча? 180. Каякта жүргөн машина? Жалал Абад дейби? Жаман ыймандуу Матизе намаз. А? Ох, анака. Так, туугандар, унаанын чыгарылган жылы 2006 08. Мына, байланыш номерин көрүңүздөр. Мотор, коробкалары жакшыбы? Ходовойдо кичине иштери бар. Ходовойдо бир аз иштер бар. Калган жагы жакшы. А, мынакей. 92ни куюш керек, айдаш керек. 92 ичет. 92 бензин куясыздар, айдайсыздар. Болду, таксыр, соодаңызды берсин. Номерлерге байланышыңыздар. Ютубтан аалам кабар деген. Ооба. Так. Мына Матиз 3 болуп калабы, 3тү дагы сурайынчы. Кореец дейт. 2007 жылы чыгарылган, байланыш номери 0990 менен 43 63 73 деген. Ээсинин номери. Таксыр, баасы канча? 400. 400. Коробка механика. Баасы 400 миң сом дейт. 400 миң сом. Так, 149 миң сомго дагы бир Матиз. 149 миң сомго дагы бир Матиз. Мунун чыгарылган жылы 2006 дейт, мынакей. 149 сизденби? Боло турган баасы канча? Жакын. 135ке берип алабыз. Болду, 135ке, туугандар. Мына, сүйлөшөсүздөр. Мындай кээде ушундай баасын, боло турган баасын сурап койгон дагы жакшы да. Ошого каратып сүйлөшөсүздөр, бирок ошодон деле эми жакшы баалашсаңыздар, түшүрүп бериши мүмкүн. Таксыр, канча баасы? А? 260 кеми бар. Жылы 2008би? 8. Электропакет. Электропакет бар. Сереги жок, тазабы? Мотор, коробка, ходовой. Жакшы баардыгы. Ачтым. Таза айтып, таза дейт, туугандар. Жалал Абад учетто 04. Мына, кызык болсо, ээсинин байланыш номерин калтырамын, байланышып көрүңүздөр. Буюрса, бул азыркы учурда мына ушу Ош унаа базарында турат. Так, эми мына жерде Матиз 1дер чыкса, тартамын деген. Мына сөзүмдө турайын эми. Так, бирок баасы жок экен. Чыгарылган жылы 98 08, кыймылдатыш көлөмү. Байланыш номери 0558 менен 77 00 49 деген ээсинин номери. Коробка механика. Негизи Матиз 1лердин автоматы барбы? Урматтуулар, биле тургандар болсо, жазып койсоңуздар болот. Бул жактын баасын билбедиңизби, таксыр? Так, 2003 Кореец, урматтуулар. Таксыр, тартып койбойюнбу? Тартпай эле коелу, а? Бир жумадан кийин чалып калып. А? Болду. Алып деген жок. Мен мынча арткан айттым, мисалы, 20 600 мындай эле түшүп койду. Так. Матиздер, Матиздер, Матиздер. Мен сенен досум, экөөбүз, мына 20 600 түшүп койду. Сизденби? Канча баасы? 260 кем бар дейт. Чыгаруу счетунда экен, 02. 200 канча? 60 кем бар. 60. Боло турганы канча жакыны? 40. 240. 240, туугандар. Чыгарылган жылы 2008, байланыш номери 0550 менен 00 10 04 08. Так, коробка механика, электропакет. Бул Өзбекстан, туугандар, өндүрүш. Мотор, коробка жакшы, а? Дөңгөлөктөрү. Мына, эгерде кимге кызык болсо, байланышып көрүңүздөр. Таксыр, Матиз 1 канча? А, 150? Жок, Матиз 1 дагы жакшы экен. Бул ааламка бар деген. Так, мынакей, 98 жылы, байланыш номерлерин көрүңүздөр. Матиз 1ди таза айдагандар дагы бар экен. Эми бул унаалар барган сайын жок болуп кетет. Эми акырын бул жака өтөйлү дагы. Урматтуулар. Мен негизи бул жакта Матиздердин навесте тазалары болот дейт. Эми бир сыйра көрөйлүчү ошо аяк жагын өтүп. Так. Бул шторкабы же кандай? Тонировка экен, а? Мынакей. Европейец дейт го, урматтуулар. 2003, электропакет. Сиздерденби? Канча, билбедиңиз баасын? Европа дейт. Матиздин мен билбейм, буга чейин бир топ эле Матиздер тартып жүргөм, бирок европеец дегенди уга элек экен, көрө элек экен. Электропакет. Сиздерденби? Баасын билбедиңизби? Жак, сиздикиби? Биз көрөбүз. А, көрүп атасыздарбы? Кимики бул? Баасы канча экен? Баасын жазбаптыр, а? Баасын жазбаптыр. О. Кандай дейсиз? Жол катары эле тартып кеттим. Ооба. Бияк сизденби? Таксыр. Коробка автомат дейт. Бул Өзбекстанбы? Корея. А, кореецпи? 2004. Кореец 2000 канчадан токтогон? 5тен, а? Канча эми боло турган баасы? 270. Мотор, коробкалар жакшы. Так, мынакей, туугандар, 2004, эгерде реальный клиент болом десеңиздер, байланышып көрсөңүздөр болот. Коробка автомат, электропакет, ички салондор, чехолдорду мындай салып койгон олтуруучтарга. Мынакей. Үстү жагы дагы. Сырт жагында бир аз иштери бар. Мына, кимге кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. Бул каяктан, Кызыл-Кыядан келдиби? Сырт жагында бир аз иши бар экен, а? Болор, көрсөңүздөр болот. Матиз астында, Матиз унаасы. Дагы бир, туугандар, корейский Матиз 2 унаасы. Дөңгөлөктөрү мына ушундай. Титан 2005, Корея. Мына, кызык болсо, байланышсаңыздар болот. Мына ушундай молочный, кандай түстө, көрүңүздөр. Дагы бир кореец Матиз эки. Таксыр, канча баасы? 280. 280. Мотор, коробкалар жакшыбы? Так, бияка төрт стеклоподъемник. 2003 дейт, урматтуулар. Эгерде кимге кызык болсо, байланышып көрсөңүздөр болот. 2003 Матиздер, дагы бир Матиз. Не дейт? Коробка автомат, 2003, кореец. Бирок азыр баасы жазылбаптыр да. Так, Матизди сурагандар, мынакей, эми бир аз болсо дагы сиздерге тартып бердик. Мына чыгып кеткен Матиз сурайынчы. Так, канчага сатылды? Сатылбадыбы? Сатылбай калыптыр. Мынау Бишкектин учетундагы Матиз сурайынчы, сатылган окшойт. Сатылдыбы? Канча баасы? 230. Тартып коеюн. Коробка автомат дейт, туугандар. Чыгарылган жылы 2003. Эгерде унаа кызык болсо, байланыш номерин көрдүңүздөр окшойт, байланышып коюңуздар. Так, мына Матизден сурайынчы. Баткенский учетто. Канчага кетти? Сатылдыбы? Жок, сатыла элек. Сатылбадыбы? Бир тартып койбоюнбу? 2002. Туугандар, баасы 145 000 сом. Албетте, сүйлөшүү жолу бар. Мотор, коробкасы жакшыбы? Bosh qo'yadi shekilli. Qani, ketdimi? Байланышсаңыздар болот. Бирок сатылып да. Бирок алдыңызбы? Канча болду? 220 миң. 220 000 дейт. 220 000. Жылы канча экен? 2010. 2010? Өзбекстан экен да. Так. Ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Туугандар, кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин, буюрса, биз эми ар дайым мүмкүн болушунча ар жекшемби күнү ушул Ош унаа базарынан сиздерге кызмат аткарып турабыз. Мүмкүн болушунча колдоп коюңуздар.